Бүгүн азыр университетиме келдим. Көптөн бери келе элек болчумун. Жумуштар боюнча Америкага магистратурага тапшырганга кээ бир документтерди бул жактан мага ошону университетим бере алабы, бере албайбы, ошону азыр өзүмдүн факультетимдин департаментине, эмесине баратам, офисине. Ошо көптөн бери келе элекмин. Бияктын баары уже стройка мройка, бир балекет болуп кетиптир. Обычно могу жактан мынтип кирип келчүмүн эле да. Офистен сурап чыктым. Получается, магистратурага тапшырганга обычно, ну, эми Америкага тапшырса, IELTS, TOEFL деген ушундай английский боюнча тесттер сдавать этиш керек. Бирок азырынча мен IELTS сдавать эткенге 300 долларым жок, поэтому хочу сейчас взять, получается, документ, который подтверждает то, что мен Кореяда болсо деле полностью бакалавриат программамды 4 жыл англисче окудум деген документ керек болду. Ошону сурап келдим, болот экен, башка адамдар деле алышыптыр. Эртең бүрсүгүндөрү даяр кылып беребиз деди. Магистратурага тапшыруу боюнча айтып кетсем, сочинениямды жазып баштадым. Рекомендационный письма керек. Эми профессорлорума кайрылып бир балекет кылам. Вот самое главное ошол эле. TOEFL, IELTS, GRE деген тест опционально дейт. Дагы эмнелер керек? Вот ошо резюме, сочинение, TOEFL, IELTS и так далее. Либо если 4 жыл англисче окусаңар, то кереги деле жок. Вот, например, мендей болуп документ алса болот, который подтверждает то, что вы учились на английском в универе. Вот, это подтверждает то, что, типа, вы нормально, ну, типа, на английском общаетесь, то, что вы не забыли его, да, если это не ваш родной язык. Что еще? Это все документы, которые требуются на то, чтобы подать на магистратуру. Ошондой. Это мой универ, дайыма сабактан чыгып ушул жерде отурчук элек, мына скамейкаларда одногруппниктерим менен. Могу жактарда болчу сабактарым. Бул жака келбегениме канча, жарым жылдан ашып кетти окшойт. Сейчас азыр подружкам менен встречусь. Вспомню свои студенческие годы, барып мурунку барып жүргөн бир столовыйларыма барып, студенческий кофейняда отуруп, бүгүнкү күнүмдү ушул жактан өткөрөйүн деп жатам.